Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, ОШТВ каналында эл сурасын программасы, аны мен Фируза Ашымбаева алып барам. Биз бул программада коомдогу болуп жаткан көйгөйлүү жана актуалдуу маселелерди алып чыгабыз. Бүгүн да биз атайын конокту чакырганбыз. Дароо эле тааныштырсак, Рыспаев Азизбек Исакович, ОШ шаардык мамлекеттик статистика башкармалыгынын жетекчиси. Саламатсыз багай, бүгүнкү биздин студияга куш келипсиз. Атайын убактыңызды бөлүп келип бергениңизге алгач ыраазычылык айталы. Негизи эле дароо эле сизге баягы суроо берүүдөн баштасам да, агай, эл жана турак жай фондун каттоо деген эмне? Негизи канча жылда бир өткөрүлөт бул мындай иш чара? Куш убак кечиңиздер менен, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына бүгүнкү күндө биздин республикабыздын алдындагы эң чоң компаниялардын бири болуп, эл жана турак жай фондун каттоо жүргүзүү маселеси туруп атат. Бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2017 жылдын 23 октябрындагы 690 токтому менен Кыргыз Республикасынын аймагында эл жана турак жай фондун каттоо 2020 жылдын 23 мартынан 1 апреліне чейин жүргүзүлөт деп белгиленген. Кыргыз Республикасынын эл жана турак жай фондун каттоо маселесин өткөрүү демилгеси 2016 жылы көз карандысыз шериктеш мамлекеттердин атайын жыйынында кабыл алынып, 2019 жылдан баштап 2022 жылдын тегерегинде эл жана турак жай фонддорунун каттоону өткөрүү боюнча маселе болуп, ошол колдоого алынган президенттер тарабынан. Негизи эл жана турак жай фондун каттоо, эл каттоолору ушул прогрессивдүү өлкөлөрдө ООН'дун Бириккен Улуттар Уюмунун сунушу менен ар 10 жылда бир жолдон өткөрүлөт. Демек ушул 2020 жылдагы ушул дүйнөлүк эл каттоо раундуна дагы биздин эл каттообуз туура келип отурат. Демек мындан 10 жыл мурун өткөн экен да? Мурдагы эл каттоолор эгемендүү Кыргызстанда биринчи эл каттоо 1999 жылы өткөрүлгөн. Экинчи эл каттоо 2009 жылы өткөрүлгөн. Ал эми бул быйыл эмки жыл пландаштырылып аткан эми 11 жылды 10 жыл 11 жыл кичине баягы шартка жараша, келишимдерге жараша кичине өзгөрүүлөр болуп турушу мүмкүн. Андыктан ушул жылга белгиленип, бүгүнкү күндө республикабыздагыдай эле биздин ош шаарыбызда дагы эл жана турак жай фондун каттоого активдүү түрдө даярдыктар көрүлүп жаткан мезгил. Эми агай айтыңызчы, мурдагы эл каттоо менен азыркынын айырмачылыгы? Туура суроо. Эл каттоо негизги маселеси биздин ар бир аймактын социалдык экономикалык абалын билиш үчүн, калктын абалын билиш үчүн, алардын улуттук абалын билиш үчүн, ошондой эле алардын жаш өзгөчөлүктөрүн билиш үчүн негизги коомду ушу мамлекетти өнүгүү пландарын пландаштыруу максатында жүргүзүлөт. Бул эл каттоонун мурдагылардан айырмасы, мурда бардык эл каттоонун материалдары ушул кагаз формат түрүндө жүргүзүлүп, жанагы эсептөөчүлөр үйлөргө барып ушу кагаздык бланкаларды толтуруп, андан кийин аны алып келип шаарга тапшырып, өзүнүн координаторуна тапшырып, координатор дегенди шаарга тапшырып, шаарынан республикага алып барып, анын эсептеп дайындап чыгып бүткүчөң бир жылдап убакыттар кетчү да. Быйылкы мобилдик быйылкы жыл өзгөчөлүгү, быйылкы эмки жыл боло турган эл каттоонун өзгөчөлүгү бул электрондук форматта өтүүсүндө да. Ошол мобилдик тиркемеде кандай маалыматтар чогултулат? Бул мобилдик электрондук форматта өтүшүнүн дагы бир себебин айтып коеюн. Негизи мынал биздин көз карандысыз мамлекеттердин баарында эле мындай форматта өткөн жери жок. Көпчүлүгү кагаз, мурдагыдай эле кагаз түрүндө өткөрүп атат. Айрымдары 50% кагаз вариантында, 50% электрондук форматта, 70-30 деген ушундай сөздөр бар. Биздин дагы биринчи маселеде биз дагы ушул кагаз түрүндө өткөрүү пландаштырылган болчу. Бирок быйылкы 2019 жылды президент тарабынан Республикасында
жана региондорду өнүктүрүү жана санариптештирүү жыл деп жарлыгына ылайык. Ошондой эле биздин улуттук статкомдун төрагасы Акылбек Шакирович Султановду президент өзү кабыл алганда өзү ушул электрондук форматты өткөрбөсүңөрбү деген сунушун берген да. Ошондон кийин ошол сунуштукка негизденип буга чейин биз дагы ушул сынамык түрдө эл каттоо турак жайларын өткөрдүк быйылкы жылы. 19 жылдын 25 мартынан 3 апреліне чейин Токмок шаарында жана Чүй облусунун Чүй районунда 50% электрондук форматта, 2 форматта тең. Бумажный кагаз вариантында дагы жана электрондук форматта дагы толук 2 вариантта иштетип көрүп, электрондук форматка кандай бир деңгээлде көчсө болот деген пикир болду. Андан кийин июль айында Ысык Көл районунун Кумбел айыл аймагында дагы жалаң гана ушул электрондук форматта сынамык эл каттоолор өткөрүлдү. Дагы бир айтып кое турган нерсе, мына учурдан пайдаланып мен ушул эфирге келгенимдин дагы негизги себептеринин бири урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул жылдын 18 ноябрынан 27 ноябрына чейин шаарыбызда ушул эл жана турак жай фондун каттоо электрондук форматта сынамык пилоттук эл түрдө эл каттоо жүргүзүлөт. Андыктан ушул мезгилде ушул 18 ноябрдан 27 ноябрга чейинки мезгилде мүмкүн болушунча үйүңүздөрдө болуп каттоочулар барган суроолорго так тыкан жооп берип ушул бизге активдүү катышсаңыздар ушул эл жана турак жай фондунун сынамык каттоосуна, бул биздин келерки жылгы өткөргөнгө чоң бизге мындай сабак болуп калмак да. Ошондуктан ушуга сиздер баарыңыздарды урматтуу телекөрүүчүлөр сиздер чакырып кетет элем, ушул күндөр мүмкүн болушунча үйдө болуп каттоодон өтүшүңүздөргө чакырып кетер элем. Жакшы, рахмат. Эми элге дагы түшүнүктүү болуш үчүн ушу электрондук маалыматтын тиркеменин пайдасы боюнча айтып кетпейсизби? Ооба, электрондук форматта өткөрүүнүн негизги эмеси пайдасы пайда жагы, бул биринчиден аларды жыйынтыгын чыгаруу ушунчалык тез болот экен да, оперативдүүлүк. Эң негизгиси оперативдүүлүк. Эгерде биз жана айтып атпаймынбы, биз эл каттоону каттап алып 2 жылдап аны жыйынтыгына жетиш үчүн жылдап иштейт болчубуз мурда. А мында бул электрондук форматта кандай тартипте өткөрүлөт урматтуу телекөрүүчүлөр? Сизге өзүнүн логин, өзүнүн паролу бар, биз тарабынан дайындалган, убактылуу дайындалган каттоочу барат үйүңүзгө. Ал өзүнүн смартфонун алып сизге ушул тиркемеде көрсөтүлгөн приложение, ооба, приложение, мобильный приложение тиркемелерди, суроолорду берет да. Ал суроолор кайсылардан турат? Сиз кандай суроолорго жооп беришиңиз керек? Биринчи суроосу бул анкета болот экен да, атайын. Ооба, ошонун бир анкета, номер биринчи формадагы анкета. Мына көрүнүп атабы? 5 суроо берилет окшойт. 5 анкета болот да. Ошол биринчиси бул каттоо барагы переписной лист деп коет, жашоочулардын тизмеси. Ошол үйдө жашаган, ошол үйдө жашаган канча адам жашайт, ар бир инсан боюнча толтурулат. Анын аты эле толтурулат. Эми аты окшош болсо фамилиясы да жазылышы мүмкүн. Анын жазып ошол калктын ушул жасаган жашоочулар жөнүндө түшүнүк берилет. Андан кийин бул каттоодо эч кандай паспорттун пропискасы же паспорт деген суралбайт, документ, өздүк документтери суралбайт. Ал 32 гана жооп берет, суроо берет, сиз 32 гана жооп бересиз, ал өзүнүн ушул мобилдик приложение тиркемесине түшүрүп каттап алат. Ал тиркемедин да ошол мына биздин мен көрсөткөн анкетадагы суроолор баары бар да. Эгерде сиз ушул биринчи каттоо барагын бүтүрсөңүз, толук жооп берсеңиз, сизге экинчи форма анкетага жол ачылат. Экинчи, ал калк деген, население, калк деген приложение, экинчи анкета. Анда ошол калктын түрдүү ошо суроолору бар да, эркек, аял, ошол кайсы жерде дайым жашайт,
Ошол кайсы тилде сүйлөйсүз, үй бүлөңүз, кайсы жерде төрөлгөнсүз, граждандуулугуңуз, атуулдугуңуз, ушул сыяктуу көптөгөн суроолор бар. Ошол суроолорго жооп беришиңиз керек. Ал жооп бергенден кийин үй бүлө мүчөсүнө кирген жанагы экинчи киши сурайт, анын ошол данныйларын киргизет. Ошондой үй бүлөнүн составында бардыгын киргизгенден кийин ал мобилдик тиркеме үчүнчү анкетага уруксат берет. Үчүнчү тиркемеге өтүлөт автоматтуу түрдө. Ал каттоо барагы үчүнчү переписной лист бул турак жай фонду деп эсеп көрсөтүлөт. Турак жай фонду мында сиз кандай үйдө жашайсыз, электр менен, газ менен камсыз болгонсузбу, канализация, телевидение, интернет, мобиль телефон, кандай шарттын баардыгын ушундан сурайт. Мында эми айыл мына биздин мына жапалакта дагы айыл калкы жашайт да. Ошолордун дагы ошол жашоо шарттары менен кеңири таанышып, ошол жердеги шарттар менен толук таанышканга мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Бул биздин кийинки мезгилде ушул элдин турак жай менен камсыз болушу, анын шарты менен камсыз болушу кийин жыйынтыкталып, биздин жашоо шартыбыздын деңгээли аныктала турган нерсе. Үчүнчү каттоо бүткөн барак, каттоо барагы бүткөндөн кийин биз төртүнчү каттоо барагына өтөбүз. Бул төртүнчү каттоо барагы Кыргыз Республикасынын аймагында узак убакыт бою жок болгондор. Мигранттар. Мигранттар, бирок бир жылдан ашуун мезгилден бери келе элек болсо, бир жылдан ашуун мезгилде биз ошол жанагы көз карандысыз мамлекеттердин жетекчилеринин чогулушунда ошол жерге жанагы ООН жана анан ООНдун калкты жайгаштыруу боюнча уюму бар да, ошонун сунушу ушул бир жылдан ашык мигранттарды өзүнчө алсаңыздар, ал ушул республиканын калкына кирбейт дегендей маанидеги өзүнүн сунуштарын берип атышат да. Ошо бир жылдан ашуун, эгер учету бул жерде болуп граждандуулугу жок ал башка мамлекетте да, бир жылдан ашыкча болгон болсо, ал андай кишилерге ушул төртүнчү тиркеме мына каттоо барагы толтурулат. Ошондой адамдарга ушул жерден суроо беринчи, эгер ошол мигранттар Кыргызстандын жараны болсо деле, ушундай бир жыл аралыгында жок болсо, демек алар да өзүнчө экен да, өзүнчө кабыл алынат, аларга өзүнчө каттоо барагы түзүлөт дагы. Ушунча мигрантыбыз например бир жылдан ашуун чет мамлекеттерде жүрөт дегенге, азыр түрдүү эми мында деле ал канчалык деңгээлде эме кылышы мүмкүн, бирок жана бир мигрант мисалы үчүн бүгүнкү күндө бир башка мамлекетке чек араны үч жолу бар, үч жолу келсе үч киши дегендей болуп эсептелүүлөр да жүрүп жатат да, ушунча киши келди дегендей эле. Ошон үчүн бүгүнкү күндө 700 000 киши миграцияда деп атабыз, 1 000 000 киши миграция деп атабыз да. Ошон үчүн ушул бир жылдан ашуун билейли деген биздин республикабыздын дагы кызыкчылыгы бар мында, и ООНдун сунушу дагы ушул багытта кетип атат. Так саны билинет экен да бул менен. Бир жылдан ашууну так саны билинет. Андан кийинки бешинчи тиркеме каттоо барагы бул Кыргыз Республикасынын аймагындагы жамааттык жашоочу мекемелердин убактылуу жашагандар. Бул деген башка айылданбы, башка шаарданбы, биздин шаарга келип мисалы үчүн убактылуу больницада, ооруканада жатса, же болбосо мейманканада жатса, же болбосо автовокзалда турса ошол күнү, ошондой башка жакта келгендер ал да бир күндүгүн ал биз мисалы үчүн эл жана турак жай фонд каттоо 10 күнгө жүргүзүп атпайбы биздин чын 10 күн. А бул аймакта ушул бир күндүгүн ушул жерден алабыз да, бир күндүгүн ушул канча адам ушундай, ошолордой жерди алганда ушул бешинчи каттоо барагы толтурулат дагы, булар ушул мобилдик тиркемеге жүктөлөт. Жакшы, азыр эми бул тиркемени киргизгенден кийин жана жашайт деген тактаманды жоюлабы? Анткени кайсыл жерге барбайсың, сөзсүз түрдө жашайт деген тактама алып кел деген сөздү угасың да. Сурооңуз туура, эми бул тактаманын жашайт деген тактама мисалы үчүн бүгүнкү күндө жаңы паспорттарда өзү сырт жагын карасаңыз андай жок, ал жашоо деген ал кичинекей гана чипте, ал чипте көрсөтүлгөн да мисалы үчүн. А так сиз Кыргызстандын кайсы жеринде болбосун Кыргыз Республикасынын гражданы катары жүрөсүз.
Анан эми ал кандай Балким мен айтайын деген суроом, бул электрондук боло турган болсо, кайсыл бир ишканага кайрылсаң, фамилия атыңды айта турган болсоң, дароо эле сен жашай турган жериң чыга калабы деп атпаймынбы? Жок, бул биз ал андай сиз айткан маселени чечпейт бул эл турак жай каттоочу, эл каттоо маселеси. Бул бизди калктын канча экенин гана билиш биздин максатыбыз ошол. Ошондуктан анын фамилиясын деле жазбайбыз бизчи. Ошон үчүн паспортун сурабайбыз, күйөөлүгүн да башка документин да сурабайбыз. Биз калктын ушул 10 күндүн ичинде 23 март 00:00 башталып, ушул 1 апрель 12:00 чейинки аралыктагы ошол аралыктагы төрөлгөндөр, өлгөндөр кирбейт бул эмегечи. Ошол калктын ортосунда калктын санын эсептөө биздин негизги максаттарыбыздын бири. Жакшы, сиздерде ушундай атайын баягы элдин санын тактоо ретинде 200 адамды убактылуу жумушка чакыруу боюнча дагы айтып өттүңүз да, ошол 200 адамды кандай критерийлер менен жумушка аласыздар? Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сынамык пилоттук эл жана турак жай фондун каттоого баратабыз. Мына 18 ноябрдан баштап 10 күнгө. Бул сынамык, биз сыноо иретинде өткөрүлүп аткан. Бул 2020 жылга даярдыктын бир раунду да бул. Мында биз мына бюджетке жараша буну бүткүл дүйнөлүк банк жана жанагы ООНдун калк жайгаштыруу деген уюму бар, ошол аркылуу финансирование деп бюджеттен акча алынганыбыз жок. Ушундай финансированиебизге 56-57 миң кишиге сурап алууга жарай турган финансыбыз бар да. Ошондо кайсы жерде өткөрүлөт бул сынамык каттоо? Сынамык каттоо мына Сулайман Тоо муниципалдык аймагынын борбордук жагы, бул жагы мына центр жагы, мына ушу борбор жагы Сулайман Тоо толук эмес. Бул жакта мына Жин көчөсүнөн кийин мына Баялинов көчөсүнө келип кетет, ушундайынан барып туруп Керметоо муниципалдык аймагы толугу менен и Жапалак аймагынын негизги бөлүгү. Анын мына узак жактары алынган жок. Муну кабыл алганыбыздын себеби биз шаар калкын дагы кандай каттасак болот, айыл калкын каттасак дагы кандай мүчүлүктөргө же жетишкендиктерге жетишебиз. Ушул багытта ошону негизди кылып алдык. Ошондо биз 218 персонал алабыз буга убактылуу. Бир айга деп келиши менен алабыз. Уже комплектование жасап атабыз. Буга студенттер дагы тартылып атат. Мугалимдерден, медиктерден ушул бул кошумча кызмат катары тартылган жумуш. Ошондо биз 190 санак эми счетчик эсептөөчү кишини алып атабыз, персоналды алып атабыз, 23 аларга инструктор и 5 координатор алып атабыз. Ушул 218 кишини биз 13 ноябрь күндөн 17 ноябрга чейин 5 күндүк окууга чакырып атабыз. Ушул окууларды өткөрүп, жакшы өзүн ушул мобилдик телефону менен ушул жанагыдай сынаадан өткөн атууларды кийин ушул эмеге тартабыз сынамык каттоого. Анын ушул сынамык каттоодо ким өзүн жакшы көрсөтсө, жакшы иштесе, жакшы результат жыйынтык берсе, биз аларды сөзсүз түрдө 2020 жылы мартта болуучу эл жана турак жай фондун каттоого сөзсүз Кудай буюрса чакырабыз да, ошолор менен иштешебиз. Ооба, ал адамдарга мисалы кандай сиздер шарт коесуздар мисалы? Эмне алардын уюлдук телефону жакшы болуш керек? Биринчи эми ал кыргыз республикасынын атуулуу болуш керек. Эми мүмкүн болушунча билими жакшы болуш керек. Ал эми сөзсүз эле жогорку билим дебейбиз. Билими болуш керек. Эл менен сүйлөшө ала турган инсан болуш керек. Сөз байлыгы жетишетиши турган адам болуш керек. Тиги кишилерден барган киши деле баарын эле барса эле жооп бере бербейт. Анын ошонун эмесин таап, ошол тилин таба билген адам болуш керек. И плюс 5 андроиддон жогору болгон смартфону болуш керек да. Мен ушул жерде айтып кое турган нерсе ушу өзүн андай бербейби экен деген дагы суроо болушу мүмкүн да. Биз эмки жылы Кыргыз Республикасы боюнча 24 000 переписчик
қаулы алабыз. 24 мың переписчикке смартфон сатып алып беру бұл бюджет үшін өте чоң шығын. Анан тем более алғандан кейін анан эми бүткөндөн кийин эмне болот, ал смартфондордун тагдыры эмне болот? Кээ ошондо. Ошон үчүн биздин талаптардын бири болуп туруп, бюджетке күч келтирбеш үчүн смартфону бар атуулдарды ушу жумушка чакыртып, ошолор менен иштесек деген сунуш болгон да. Ошон үчүн ушул багытта иштер болуп, ушул мобилдик телефонду жакшы пайдалана билген, интернет менен байланыш түзгөн ушундай атуулдар бизге зарыл. Алар саат канчадан канчага чейин иштей алат? Эгер кошумча башка жумушу болуп, кошумча жумушту каалагандар болсо. Ар бир переписчикке ушул нагрузка жүктөлөт. 300 кишинин тегерегинде ар бир кишиге ушул 300-дөй кишини сурамжылоого алууга бөлүнөт да. Өзүнчө участок бөлүнүп берилет. Переписной участок бөлүнүп берилет. Ал переписной участокту ал баягы үй бүлөлөрдүн саны бирөөнүн 3-ө, бирөө 5, ошончо канча үй бүлө примерно ушул 300 адамды сурай турган акыбал. Мисалы бир дом эме да, чоң үй, көп квартиралуу үй да. Ошондо мисалы үчүн 80 квартиралуу үй болсо, 3-4 болсо жашоочулардын саны, ошондо ошол үй бир переписчикке туура келет экен да. Вот ошол киши ошол бир домду, бир үйдү, чоң үйдү сурамжылап, анын эми жаш мындай да, ушул сааттан ушул саатка чейин деген эме жок. Эми кечинде баягы граждандык укуктуулук саат 10:00 кийин жашоо эмеге кирбеш керек деген жер, ошого чейин сураш керек. Мүмкүн болушунча күндүзү барыш керек. Эгер күндүзү жок болуп калса, шаарда эми көп жумушта болот, шаарда квартираларда эми айылда калмайт. Ошолорду кеч жумуштан келгенден кийин сурашка туура келет. Ошол 10 күнүн ичинде өзүнө бөлүнгөн участоктогу адамдардын баардыгын сурап үлгүргөнгө жетишип, ушу мобилдик тиркемеге жүктөш керек да. Жакшы. Рахмат. Бул эл каттоого негизи Ош шаар даярбы? Туура суроо бердиңиз. Бул республикабызда ушу эл жана турак жай фондун каттоо жөнүндө жана жогоркуда мен айткан Кыргыз Республикасынын 690 токтомунда эл жана турак жай фондун каттоону өткөрүү негизи жергиликтүү мамлекеттик администрацияларга, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына жүктөлгөн биринчи кезекте ушул милдет. Ал эми статистика органдары ошол иш чаранын модератору катары, ошону уюштурган киши ушул тарап катары жоопкерчиликтүү да. Андыктан бул статтын иши же бул башка бирөөнүн жумушу деген бөлүшкү бол. Бул кызыкчылык бир. Ошондуктан биздин Ош шаарынын мэриясы дагы ушул маселени туура түшүнүү менен биз ушул Ош шаарында чоң даярдыктар жүргүзүлүп атат. Көп көчөлөргө аншлагтар, үйлөргө номерлер илинди, баннерлерди даярдап илип атабыз ушул эл калкка маалымат жеткирүү максатында. Андан тышкары ушул мындай улам жакындаган сайын биз ушул калкка тең тез ушул калктын терең катмарына ушул багыттагы иштерин жүргүзүп аткандыгын жеткирүү максатында бир топ ушул шаарыбыздагы жасалып аткан иштерге мына сиздерге келип катышып берүү деле ушул жумуштардын бири. Шаарыбыз негизинен даяр десек болот. Ошол календардык планда көрсөтүлгөн дээрлик баардык мына көчөлөрдү тактоо, нумерацияда тактоо деген сыяктуу маселелерге жасап келдик, но бирок ошого карабастан кемчиликтерибизди айтып коюшубуз керек. Учурда бүгүнкү күндө мына жаңы конуштардан 7 көчөдө бүгүнкү күнгө чейин аты жок, ат коюла элек. 1015 үйдүн номери жок. 1015 үйдүн номери. Бул багытта Ош шаарынын муниципалдык менчик башкармалыгы тарабынан иштер жүргүзүлүп атат. Муниципалдык аймактык башкармалыктар аларга баягыдай эме таштап атат, сураныч, алар ошолорду даярдап, но бирок мен мына сиздер эле шаардык тургундар көпчүлүк жерлерде, айрым жерлерде мына номерлер илинген жок да айрым жерлерге. Ошондуктан ушу жетишпей атат деген шылтоо менен, айрым кызматкерлердин жоопкерсиздиги мамилесинен, и ошон эле плюс
Айрым квартиралардындагы номерлери жок да, үйлөрдүн номерлери бар, сыртында жазылган. Квартирага кирип, башка жактан бир кирип калган адам болсо, кайсы квартира экенин даанылап биле албай калышы мүмкүн. Андыктан, кечирип койсок, андыктан биз мына бул сынамык, сыноо иретинде болуп аткан эл жана турак жай фондун каттоодо ушул окшондо кемчиликтер чыкса, муну дагы биз таап 2020 жылдын 23 мартына карата толук деңгээлдеги шартты даярдыкты көрүп бүтүшүп, ошого толук киришибиз керек да. Шаарда негизинен даярдык дурус эле, шаардын мэриясы ушул ремонт иштерине деңгээлде ушул өткөрүүгө жергиликтүү казынадан 1 миллион сом биздин эсепке өткөрүп берди. Жакшы, телекөрүүчүлөр баягы кызык болсо керек, 200 адамды ишке алып аткандан кийин айлык береби экен дегенчи. Ооба, туура сурооңуз. Эми азыр рынок системасында эч ким бекерге баягы бекерге иштебейт. Бизди жогоруда айтпадымбы, муну ошол жана дүйнөлүк донорлор каржылап атат. Донорлор каржылап атат, алардын айлык акысы баягы мен айткан, жогоруда айткан 693 токтомдо белгиленген. Ошол бир айлык мөөнөткө деп жумуш кылабыз. Эми анын ичинде 22 жумушчу күн болот. Бул жана окуусу да кирет, ошол анан 10 күн тынбай выходной болсо да иштейт. Ошолорду эсепке алганда 7300 сом, 7500 айлык жазылат, колунда 6400 сомдун тегерегинде акча алат. Аны ошол донорлор берет. Алар донорлор бизге банкка которуп беребиз, ошол ким иштесе ошол жакшы ишин тапшырат. Демек бул программаны ошо донорлор көзөмөлдөп турабы? Донорлор көзөмөлдөбөйт, донорлор финансировать этип атат. Бирок донорлордун дагы кызыгуусу бар. Себеби айтып атпадымбы? Бул мен бул суроону берейин деген, балким ушул программа аркылуу биздин кандайдыр бир баягы жашыруун секретибизди билип алуу максат эмеспи? Жок, жок, жок. Ал эми мындай да, бизде эң жашыра турган эмне маселебиз бар? Бул анкетада көрүнүп турат. Кааб, кайсы тилде сүйлөйсүң, тилиң эмне, дагы кайсы кошумча тилди билесиң, анын эч секрети жок. Жашаган үйүң канча комнат, канча метр квадрат, канализациясы барбы, жокпу, ал мындай бир мамлекеттин жашырын сырлар бул жерде камтылбайт. Бирок мен айтып кое турган нерсе, айтып койсо, жанагы адамдын өзүнүн данныйлары бар да, ошол кетип калбасын деген да кызыкчылык. Туура смартфонго жүктөнсө бар, жок. Бул ар бир үйдүн ээси, жанагы сурамжыланга катышкан адам жана серверге кетип, ал биздин улуттук борбордук комитетте атайын сервер уюштурулганда ошолго барат. Ал буга баргандан кийин, ал кабыл алгандан кийин катасы жок болсо, ал автоматически өчүп кетет. Кийин ал смартфонунда калып башка болуп, кийин аны бир мындай коопсуз пайдаланганга болбойт алчы. Ошон үчүн андай кооптонууга эме жок, негиз жок андай кооптонууга. Негизи анан бизде ушул донорлор негизи эмне үчүн алар кызыктар? Негизи донор бүткүл Бириккен Улуттар Уюму дүйнөдө канча калк жашайт, ошого кызыктар. Ушуларда дагы айрымдарда мисалы үчүн мисалы кошуна Өзбекстан эгемендүүлүгүн алгандан бери эл каттоону өткөрүш элек. Алар 2022 жылга пландаштырышып атат мисалы үчүн. 2022 жылга. Белоруссия менен Армения мына октябрь айында өткөрүштү. Орусия 2020 ушундай жазында, күзүндө ушул жана мен жогоруда башында айтып кеткен ушул Бириккен Улуттар Уюму тарабы дайындалган ушул 10 жылдык раунддун ичинде ушул раундка кирип, демек ушуга өткөрүп атабыз да. Баягы өнүккөн өлкөлөрдүн арасында эле биздин дагы ушул программа жүрүп атыптыр да. Буну сүйүнсөк да болот экен негизи, жакшы долбоор экен деп. Эми мындай да, ар 10 жылда бир мамлекет өзүнүн канча калкыбыз бар, кандай шарттар жашап атабыз деп кызык бул жасап, адам бир анализ чыгарып, ошого жараша өнүгүү пландарын коюп, ошол негизде алып барсак бизге деле жакшы болот да. Андыктан бул маселе бүгүнкү күндө эл жана турак жай фондун каттоо маселесине эч бир адам кайдыгер болбош керек. Ар бир инсан, ар бир кыргызстандык жашоочу, ал эми мына сынамык каттоодо ар бир Ош шаарынын ушул каттоо
өткөрүлө турган участок аймагындагы ар бир жашоочу ушуга кызыгуу менен бир мүмкүн бир кишини суроо жарым саатка жетер, ага жетпестир, 40 мүнөт болор. Ошончо убакытты аябай, убактысын аябай ушул каттоого катышып койсо, бул биздин кийинки мезгилге өнүгүүбүздүн программасын, планын түзүүгө өзүнүн кандай бир деңгээлде салымын кошкон катар инсан болуп калар эле. Ошондуктан баардык ушул жашоочуларды эртең 18 ноябрдан 27 ноябрга чейин Ош шаарынын бир бөлүгүндө өтүп жаткан сынамык типте өтүп аткан ушул сынамык каттоого активдүү катышыңыздар деп телекөрүүчүлөрдү чакырып кетер элем. Рахмат, биздин убактыбыз дагы соңуна чыгып калды. Дагы бир жолу келип бергениңизге ыраазычылык билгизейин. Иштелип жаткан программа өз максатына жетсин деген жакшы тилек менен программабызды жыйынтыктайлы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эл сурасын программасы соңуна чыкты. Кийинки программадан көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыз.